экинчи майга карата баткен облусунун баардык райондорунда жана айылдарында мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесинде кырдаал туруктуу бул тууралуу иимдин басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык чек арага жакын айылдардагы коопсуздук абалы толугу менен көзөмөлдө азыркы мезгилде чек арага чектеш аймактарда абал тынч түнкүсүн ок атышуулар жана башка окуялар катталган жок милиция кызматкерлери тарабынан блок посттор коюлуп чек арага чектеш аймактардагы жергиликтүү элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат куралдуу кагылышуунун каардуу күндөрүн башынан өткөргөн баткен облусунун чек арага чектешкен баардык айылдары толугу менен кайтарууга алынып блок посттор коюлуп милициянын кайгуул топтору коомдук тартипти сактоо ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө деп айтылат маалыматта алсак баткен району боюнча ак сай көк таш самаркандек ортобоз айылдарында сүлүктү шаары боюнча кызыл бел участогунда коюлган блок посттордо милициянын кайгуул топтору кызыл кыя шаары боюнча коюлган блок посттордо милициянын беш кайгуул тобу кош булак участкасында сүлүктү шаарында милициянын эки кайгуул тобу кадамжай районунун бүргөндүү кадамжай айылдарында коюлган эки блок постто жана үч коргон айдаркен бүргөндү айылдарында милициянын үч кайгыл тобу лейлек району боюнча исфана шаарында коюлган блок постто кулунду интернационал арка бир арка эки достук жаштык ак арык раззаков айылдарында милициянын кайгуул топтору баткен шаары боюнча кызыл жол айылында коюлган блок постто баткен шаарынын аймагында төрт милициянын кайгуул тобу коомдук тартипти сактоо жана ар кандай укук бузууларга жол бербөө максатында түнкү жана күндүзгү күзөттө күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөп жатышат ошондой эле баткен районунун ак татыр айыл аймагында жака өрүк участкасы аркылуу өтүүчү ош исфана автожолу толугу менен кыргыз милициясы тарабынан катуу көзөмөлгө алынып жергиликтүү тургундар менен биргеликте коопсуздук сакташып ар кандай тартип бузууларга жол беришкен жок милициянын баардык кайгуул топтору ыктыярдуу элдик кошуундардын айыл квартал башчылары менен биргеликте иштеп жатат ошондой эле жергиликтүү элдин коопсуздугун камсыздоо максатында жалпы милиция кызматкери ички аскерлер жана башка күч түзүмдөр менен биргеликте коомдук коопсузук коопсуздукту көзөмөлдөшүүдө бул аймактарда жашаган жергиликтүү тургундардын коопсуздугун сактоону иимдин биринчи орун басары сүйүн өмүрзаков толугу менен көзөмөлгө алып укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүн координациялап жергиликтүү бийлик органдары ыктыярдуу элдин кошундары менен биргеликте кайгуул топторун уюштуруп эл арасында түшүндүрүү чараларын жүргүзүүнү колго алган ал эми баткен облусундагы коомдук тартипти сактоо иш чараларын толугу менен ички иштер министри улан ниязбеков өз көзөмөлүнө алып коомдогу болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жөнгө салууда İşdə öt tapşırıqlar da verüdə